Бүгүнкү алып жаткан болушуңуздар куттуу болсун! Мергендер! Мекен чегин кайтарган кызматкерлер үчүн кубанычтуу күн. Бишкектеги Маликов көчөсүндөгү Мурас Ордо турак жай комплексинен 77 чек арачы жаңы батирлерге ээ болду. Салтанаттуу аземге Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы генерал полковник Камчыбек Ташиев катышып, жаңы батирлердин ачкычын тапшырды. Рахмат. Ата мекенге кызмат кылам. Рахмат. Батирдин ачкычын алууга келдим. Ата мекенге кызмат кылам. Ак өргүүсүнүн ачкычын алып, ак ниет кызматы баалангандардын катарын Каныбек Жумашев да толуктайт. Өзү Нарын облусунда төрөлүп өссө, 27 жылдан бери мекен чегинде кызмат өтүп келе жатат. Учурда үй бүлөсү менен Баткен облусунда чек арачы болуп эмгектенип келүүдө. Анын жубайы да аскер кызматкери, төрт уул, бир кыздын ата энеси. Ушул кезге чейин батирлеп жашап, эми борбор калаа Бишкектен батирлүү болгондоруна кубанып турабыз, дейт каарманыбыз. Мына могу менин, кудай буюрса, жаңы алган үйүм. Кандай экен, сезимдериңиз кандай? Сезимдер абдан сонун, абдан сүйүнүп атабыз. Мен, ата энем, үй бүлөм сүйүнүп атат. Чек арачылар жалпысынан баарыбыз сүйүнүп атабыз, бири бирибизге сүйүнүп. Негизи канча жылдан бери ушул чек ара кызматында кызматыңызды өтүп атасыз? Үй бүлөлүк абалыңыз кандай, ошол боюнча айтсаңыз. Мен чек ара кызматында кызмат өтөп жүргөнүмө 27 жылдын жүзү болду. Үй бүлөлүк абалым боюнча келинчегим ал дагы аскер кызматкери. Төрт балам бар, бир кыз, үч уулум бар. Бизге ушу 21-, 22-жылдардагы окуялардан кийин ошо Баткен регионунда кызмат өтөгөн аскер адамдарына ушундай жеңилдик берилген. Бишкек шаардан, борбордон үй алганга тандоо мүмкүнчүлүгү берилген. Үй бүлөңүз сүйүнүп атса керек азыр. Ооба, үй бүлөм сүйүнүп, аябай кубанып атышат. Балдарым качан келип жаңы үйдү көрөбүз деп. Башка бөлмөлөрдү көрүп. Бул башка бөлмөлөр. Мына бул жер баардык үй бүлө мүчөлөрүнө баардык шарттар түзүлгөн. Бул жерде Санузел. Санузел, ысык суу, муздак суу бар, жуунганга, жашоо шартка баардык мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн экен. Жатакана бөлмөсү, бул жерде дагы атайын даярданып жасадык. Бул дагы атайын жакшы экен. Бул жердин эшиги менен балконду карап турасың. Бул жерде дагы үйлөр салынып атыптыр. Кудай буюрса, мен ойлойм, көптөгөн чек арачылар дагы жакын арада үйлүү болушат деп. Ушул жерден коңшу болот турбайсыздарбы, э? Ооба, кошуналарыбыз көп болот экен, кудай буюрса. Чек арачылар. Ошентип, бүгүн 77 чек арачы Бишкек шаарынын Маликов көчөсү 91 дарегинен ак өргөлүү болушту. Маалым болгондой, чек арачыларга УКМК жетекчиси Камчыбек Ташиев ачкычтарды өзү келип тапшырды. Ал эми батирге ээ болгондордун көпчүлүгү мына ушул чек арада кызматын өтөп, өмүрүнүн тең жарымын арнагандар. Биякта мен 22 жыл болуп атат быйыл кызмат өтөгөнүмө. Абдан жакшы камкордук болуп атат мамлекет тараптан. Быйылкы жылы ошо госипотека тарабынан чек арачылардын көпчүлүгү үйлүү болуп, мынакей биз бүгүн ачкычтарды алып турган кезибиз, абдан кубанычтабыз. Иштегениме 24 жыл болду. Ошол убактан бери эле батирден батирге көчүп жүрөбүз. Бүгүн жакшы майрам болуп атат чек арачыларга өкмөт тарабынан ушул. Баткен регионунда кызмат кылган аскер кызматкерлерге ушундай мүмкүнчүлүк берилген: Кыргызстандын өзүң каалаган регионунан батир алсаң болот. Биз Бишкекти тандадык, 25 жылга алдык, баштапкы төлөм жок, үч бөлмөлүү батир алдым. Төрт балам бар. Чек ара кызматында 23 жылдан бери кызмат кылам. Канча убакытка ушул кезекте турдуңуз? Кезек ушул кызмат өтөгөндөн бери эле кезекте турабыз. 1999-жылдан бери кызмат кылам, 26 жыл болду. ГИКке очередь ке турганыма 5 жыл болду. Ошо кудай буюрса, үч бөлмөлүү. Батирлүү болдук. Иш чаранын жүрүшүндө УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев бул берилген батирлер мамлекеттин чек арачыларына болгон камкордугу деп белгиледи. Эң негизгиси, ар бир аскер кызматкерлеринин үй бүлөсүнө кам көрүлсө, мамлекетибиз тынч жана ишеничтүү коргоо алдында болоорун баса белгиледи. Эмне үчүн биз ошону үй жагына, турак жай жагына көбүрөөк көңүл буруп атабыз? Себеби дегенде, үй бүлөң тынч болбосо, үй бүлөң жакшы жерде жашабаса, балдарың жакшы жерде мектептен билим албаса, анда турмушта дагы, жумушта дагы, кызматта дагы оор болот. Ошондуктан, урматтуу чек арачылар, мен ойлоймун, муну менен биз токтоп калбайбыз, бул башталышы гана. Күзүндө дагы үй беребиз. Ушинтип олтуруп, жакынкы жылдарда биз чек арачылардын баардыгына үйлөрдү берип бүтөбүз. Чек арачылар мындан ары квартирадан квартирага чуркашып, ар түрдүү үйлөрдө жашашып, ар түрдүү шарттарда жашашпайт. Баардыгы бирдей жакшынакай, ушул адамга ыңгайлуу шарттарда жашаганга мүмкүнчүлүк түзүп беребиз. Ошондуктан сиздердин ишиңиздерге ийгилик каалаймын. Дагы бир жолу, ишти так аткарыш керек, мыйзам чегинде аткарыш керек. УКМК жетекчиси андан соң көп кабаттуу турак жайдын кызыл лентасын кесип, батирлерди көрүп чыкты. Кандайсыңар, жакшыбы? Эс жакшыбы? Так, саламатсыздар, кандайсыңар? Жакшы. Жок, чечип берейин. Шашпай. Уулуң кандай? Салам алейкум. Молодец. Кандайсыңар? Жакшы. Үйдө алдыңарбы? Жакшыбы? Кубанып атасыңарбы? Балаңыз бактылуу экен, апасы барлар бактылуу болот. Мекен чегин кайтарып, аскер кызматында ак ниет кызматын өтөгөн аскер кызматкерлеринин үй бүлөлүк шартын жакшыртуу мамлекеттин негизги маселелеринин бири. Ал эми 5 жыл аралыгында 570тен ашуун чек арачы жаңы батирлерге ээ болгон болсо, ушул айдын соңунда дагы 170тен ашуун чек арачыга жаңы батирлердин ачкычтары тапшырылмакчы. Нурзада Сыдыкова, Кудайкалуу Сомуралиев, «Регион», Бишкек шаары.